Ассалому алейкум, момун мусулман бир туугандар, баарыңыздарга ден соолук каалап кетебиз. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз дагы бир жакшы бир каражатыбыз жөнүндө кыскача маалымат берүүнү туура көрдүк. Менин колумда бул «Табигый күч» деп аталат. Бул ушул максаты адамдарга күч кубат берүү, иммунитетти көтөрүү, анан эркектердин жана аялдардын оорулардын алдын алуу, суук өткөн, анан ушул сөөк, муун, чач, тырнак, ушундай ооруларга дагы өзүнүн комплекстүү түрдө жардам берет. Дагы бир жакшы жери, бул сөөк сынган учурда эгер буну колдонсоңор, ушул батыраак айыгып кетишине дагы зор салымын кошот. Мындан сырткары дагы бул табигый күчтүн дагы бир жакшы жери, бул ашказан жана ичеги ооруларына дагы өтө жакшы зор таасирин берет. Мунун составында болсо, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар: бал, женьшень, кучала, кара зире, фундук, куркума, зайтун майы же ушул жана башка толтура чөптөрдүн тамырлары кошулган. Көлөмү болсо 240 грамм. Бул бир банкасы бир кишиге 2 жумага жетет.